Саламатсыздар бы. Кыргыз жамааттык медиа студиясынан биз ишибизди баштайбыз. Жана Элсовол интервью программабыздын бүгүнкү коногу Илим Элим онлайн окуу платформасынын редактору Нагима Абдылдаева. Кош келипсиз студиябызга. Саламатсыздар бы. Биз бүгүн Нагима менен биргеликте интернеттеги онлайн окуу платформалары тууралуу кеп кылабыз. Эгер дагы убакыт калса биз дагы башка темаларга да Нагима кызыгып жүргөн башка темаларга дагы сөз кылабыз. Бирок ушул Нагима Илим Элим платформасынан баштасак кепти. Бул платформа сайт качан иштей баштады? Кимдер үчүн уюштурулган, багыты кандай? Акысызбы? Ошондон баштасак. Бизде Илим Элим аттуу кантип ачылып калды? Ачылган тарыхы 2017 жылы башталган. Мен бул долбоордо иштегениме 1 жылдан ашып калды. Башында бул Америка Борбор Азиядагы Америка университетинин мугалимдери тарабынан демилгеленген. Кийин ага башка жогорку окуу жайларынын мугалимдери кошулуп бир топ сабактар жаралган, курстар. Негизи онлайн билим берүү жөнүндө айтсак, Кыргызстанда бул эң алгачкы биринчи жаралган платформа болобуз биз Илим Элим деген. Бизде онлайн пандемияда мейнстрим болуп кете электе дейсизби? Ооба, пандемияда аябай бизге суроо талап жогорулады. Буга биздин кийинки жаңы жаралган жалпы республикалык тестирлөөгө даярдоо курстары дагы аябай өбөлгө болду. Ушул жерден биз азыр секирип кетпей бир бирден баштасак, мисалы ушул сайт демек 2017 жылы башталса, биринчи башында кимдер үчүн ачылган эле, кандай маалыматтар бар эле, анан азыр кайсыл багытка өтүп атасыңар? Азыр башында булар эми жогорку окуу жайынын мугалимдери болгондон кийин мындай теоретикалык студенттерге, жалпы эле элдерге арналган курстар болгон. Алардын арасында эң популярдуу кыргыз тилдүү, кыргыз тилде деп атайын ошого басым кылынган. Анткени бизде кыргыз тилдүү контент интернетте аз, жокко эсе аз. Ал эми билим берүү жаатында чындап эле аз. Анан дагы бир кыйынчылыгын айта кетсем, кыргыз тилдүү мугалимдер кыргыз тилинде сабак берип курс өтө алгандар саналуу эле экен. Бул азыркыга чейин көйгөй болуп келет десем туура болот. Ошондо ал теоретикалык болгондо бизде кинорежиссура, жаштар социологиясы, манастануу деген автордук курстар, критикалык ой жүгүртүү, мугалимдерге усулдар, бир топ көп эле курстар жаралган. Кирип карап көрсөр болот, булар ютуб каналга бекер жайгашкан. Биздин платформа негизи башынан эле бекер ачык жарыяланып келет. Кийин уланганда 2019 жылы биз 19 жылдан баштап биз Moodle платформасында, бул атайын ошондой окутууга арналган платформа. Эмне дегендиги бул? Moodle бул курсту онлайн өтүүгө ылайыкталган. Мисалы ал жерге каттоодон өтүп киресиң, анан ошо курска мисалы үчүн видео курс, видео сабакты көрөсүң, анан ар бир видео сабактын алдында тесттер жайгашкан. Ошондо өзүң өздөштүргөнүңдү текшере алсаң болот. Анан ал тесттерди бир нече жолу өтсө болот. Бизде аябай популярдуу бул англис тили курсу, баштапкы жана ортоңку деңгээлдер бар. Каалаган бул жерде жанагы жашына, курагына карабайт, болгону каалоосу эле болуш керек. Анан каалаган убактында жана интернетке кирип ошол ютубтан жөн эле көрсө, мисалы үчүн платформада болсо, жана тесттери, тексттери, презентациялар жайгашкан. Анан мугалимге суроо берсе болот, форум бар ичинде. Ошондой кызыкчылыктар менен мындай группа интересов деп коет го орусча, ошондой кылып жаратып ичинен өзүнүн кабинети болот, студент сыяктуу. Ошол эле окутуу, болгону электрондук түрдө онлайн ошондой болуп ыңгайлашкан платформада. Анан биз кийин жараткан курстар аябай популярдуу болуп атат. Анткени алар
Биз практикалык жагына басым кылаштадык. Ошол эле JRT жалпы республикалык тест түрлүгү даярдануу курсу кыргыз тилинде, анан орусча цомо деп көбүнчө таанышат, а кыргызча аталышы жалпы билим берүү окутуу борбору усулдары, усулдары борбору деп айтканда көп тааныбай калышат. Ошон үчүн цомо деп айтып турайын. Орусча аталышын кыскартылган ошо цомонун. Азыр ал деле актуалдуубу же эскирип калды? Азыр деле актуалдуу, азыр ошо цомо менен биргеликте тартылган. Ал жыл сайын өзгөрүп турат деген кандай? Жыл сайын өзгөрөт дегени бул жанагы тесттердин мазмуну өзгөрөт, суроолору, жанагы жооптору, бирок негизи окутуу методикасы, ага кандай даярданыш керек деген бул дайыма актуалдуу болот. Анан ошол дагы кошумча предметтер деген бар го жалпы республикалык тест түрлөрүндө. Ошо жакында эле химия жана биология боюнча ачтык, анткени жараттык курстарды. Анткени ал курс сураштырсак, ошол химия менен биология аябай популярдуу экен. Ошон үчүн ошол эки предметти тандадык да. Эске салып кетсем биздин көрөрмандарга, биз Илим Элим онлайн окуу платформасы, окуу сайты жөнүндө сөз кылабыз. Анан ушул эми пандемия жөнүндө сүйлөшсөк, пандемияда ошол аябандай ушул онлайн окуу, ушул интернеттеги окуу курстары, деги эле ошол усулдар, модульдар бүт бардыгы аябандай зарыл болду. Аба менен суудай көп мугалимдер дагы биринчиден колдонуп аткандан аябай кыйналышты. Ушул пандемияда кандай иш аракет жүрдү силердин платформада? Пандемияда бизде аябай кызуу болду иштер, анткени чындап эле аябай суроо талап жогорулап кетти. Бизге мындай ошол билим берүү жагынан сырткары мындай балдар менен баарлашуу дагы көп болду десем болот, анткени бизде Instagram баракча бар да, аны мен өзүм алып барам. Анан ал жерден балдар жазып атышты, кыйналганын, проблемаларын, ошол жөнүндө талкуулар да болуп кетип атты. Анан ошонун негизи бул жөн эле окуу эмес, мындай площадка сыяктуу болуп кетти да. Бул жактан дагы трансляция болуп кетти, азыр кечирим сурайм. Пауза коюп. Нагима, ушул окуу курстар жөнүндө айтып кеттиңиз э, мисалы анан дагы буга чейин сүйлөшкөндө сиз буга чейинки маалыматтарыңызды да көп айтып келесиз. Мисалы Кыргызстанда ушул мынал илим изилдеген журналистика же болсо дагы ушул жаатта бир академиялык бир кандайдыр бир окуулар жетишсиз, анан мындай бир билимди изилдеген деп жүрөсүз да. Ушул багытта кандай дагы ой пикирлер бар деги эле? Мен жеке ой пикиримди айтсам, бизде мисалы кыргыз тилдүү контентте кыргыз, негизи кыргыз аудитория үчүн тилекке каршы мисалы үчүн илимий журналистика деген багыт бар. Ошол болсо жакшы болмок деп ойлойм да, анткени бизде илим жааты бир жоктой сезилет да, мындай карап көрсөң көбүнчө адабий жак аябай өнүккөн. Ал эми ушу илимий жагы аксап турат десем жаңылышпайм болуш керек. Ал эми ушул платформада иштегенде мен көп нерсени көрдүм. Бизде аракет кылып иштеген өзүнчө академиктер көп эле экен. Алар четтен билим алып, ошондой тажрыйба алып бөлүшкүсү келишет экен, бирок ушундай бир платформа ушундай болсо сонун болмок деп ойлойм. Бизде ушул жаатта да көп жакшы идеялар, ойлор бар, буюрса ишке ашат деп ишенем. Ошо илимий журналистика жагынан тексттерди жаратсакпы деген мындай кыялдарым дагы бар, мүмкүн ишке ашат. Бирок бул менимче илимий академия бар го бизде, ошол менен биргеликте мүмкүн ишке ашып калышы мүмкүн, анткени алардын түз багыты да. Негизи азыр негизи ушул онлайн курстардын дагы бир мындай кемчилиги дейбизби же өксүгү дейбизби, мисалы ошол көп жерлерде интернет жетишсиздиги, көп онлайн курстарды мисалы ошол сайттар ачылбай калышы мүмкүн, же силерде канчалык ушул
жана техникалык жактан билем сиздин компетенцияңызга киреби кирбейби? Канчалык деңгээлде оңоюраак ачылат сайтыңыздар же болсо ушул боюнча дагы силерге сунуш пикирлер түштүбү? Мисалы бул аймакта окуй албай атабыз, ача албай атабыз деген. Ооба, бул жөндө да көп. Жага канчалык оор? Техникалык жагынан интернетке жетүү жагы. Эми азыр жалпысынан алсак, интернет менен баардыгы эле пайдаланып калды көбүнчө. Жанагы сиз айтып өткөн проблемалар алар албетте бар. Бирок бул биздин компетенцияга чындап эле кирбейт, анткени бул ошол окуучунун, окуй турган адамдын өзүнүн каалоосу, өзүнүн өксүгү менен изденип тапса болот да, мүмкүнчүлүк катары калып алсак. Анан ошол эле аудитория, алар мисалы бир кандайдыр бир кайсы контентти көрүп тандайт да, ал өзүнүн чечими болуш керек да. Ал эми оңой жагын айтсам, сайт жөнүндө айтсам, биздин платформа жөнүндө Сабак, Чекит, Илим, Кейджи деген өзүнчө платформа. Ал жерге катталуунун өзүнчө шарты бар, бирок негизи катталуу оңой, бир 2-3 мүнөттүк эле убакыты кетет, 1 мүнөт десем. Ал электрондук дарек аркылуу же болсо Google аккаунт, бир өзүң почтаң болуш керек, ошол аркылуу каттоодон өтүп, анан почтаңа келет кат. Ошол аркылуу анан активация болуп катталасың да. Анан бизде жана бизде паролго болгон талап жогорураак, анткени бул коопсуздук үчүн керек да. Башка силердин мисалы үчүн алар аккаунт жаратса, ошол аккаунт мындай коопсуз болуш үчүн. Кандай бир бизде зыяндуу атакалар жолдордонөрдөнөрдө коопсуз. Анан бизге каттар көп келди, ошо катталуу боюнча атайын видео бар бизде, баракчабызда, Instagramда атайын актуальный истории деген бар го бөлүм, ошол жерге жайгаштырганбыз. Анан бизге көп аябай сурашкан, каттала албай атабыз деп, анткени бизде менин аябай таң калган нерсем болду, анткени ошол эле интернетти пайдаланган баардык мүмкүнчүлүктөрү бар региондогу окуучу балдар ошо оңой нерсени катталганга дагы мындай билбейм, психологиялык барьер дейинби, ушу катталыш керекпи деп, ушундай оңой эле негизичи. Бир аты жөнүн жазат, почтасын жазат, болду, жиберет, анан почтаңа келет. Болгон паролду ойлоп табышың керек. Анан мисалы үчүн баягы почтаны же башка нерсени каттаганда деле логинин кайталанса, башка логин табыш керек да, ошол сыяктуу эле проблема болбосо негизи оңой да. Анан ошо катталыш керекпи, каттаса эмне болот деп, ушундай көп келди да бизге каттар, эмне үчүн катталыш керек деп. Анан кээ бир такыр каттала албагандарга, мисалы үчүн өзүм катталып, анан кийин паролуңарды алмаштырып алгыла дегенге туура келип атты да. Анан мага аябай таң калыштуу нерсе болду. Бир жолу аябай бир окуучу 3 күн жазды бизге, каттала албай атам, мынтим тигинтим, анан скриншотторун жиберет. Анан карасаң болгон эле паролун, мисалы үчүн бир символ, бир цифра, бир знак, мисалы үчүн доллар белгисин же ушундай сыяктуу кошуш керек да. Анан ошондон бери түшүндүргөндө дагы ушу катталган оор болуп ушундай болгондор болду да күндөр. Анан бирок негизи бизде каттоолу оңой. Анан ошол нерсе мага мындай бир суроо жаратты да, бизде мисалы үчүн жанагы сиз айтып атпайсыздарбы, канчалык оор, канчалык орусча айтканда доступный, ачык. Мисалы биз бул нерсе бир нерселен кабар берет да, мисалы WhatsApp дагы башка бир ири компаниялар каттоону ушунчалык жеңил кылып койгон. Эми бул эми элдердин ыңгайына деп атса керек алар. Дароо эле номерди жазсаң, өзүлөрү шукшук паролдору өзүнөн өзү жайланышып, адамдарга эч нерсе калбайт, колдонуп кете берет да. Анын артында робот иштеп атканы, кымбат программалар иштеп аткандыгы, ал өзү кымбат неле акчалуу компания экени эске алынбайт да. Мисалы ошонун үйрөнүп карышса керек, мисалы өзүлөрү пароль ойлоп таап, же болсо дагы кандай символдордун кайсы жерде жайгашкан дагы билбеш, ушул жерден болушу мүмкүн. Демек бир инструктаждуу бир нерсе керек го дейм. Мүмкүн, биз ошон үчүн видеосун жайгаштырганбыз, бирок бизге мындай оңой. Анан биз ойлоп атабыз, ошол эле WhatsApp деп айтып өтпөдүңүзбү, биз өзүнүн приложениебиз болсо деп кыялданып келебиз. Бирок сиз айткандай бул каражат талап кылат экен. Өзүңүздүн кесибиңиз же болбосо ошол өзүңүздүн багытыңыз мугалим, э?
Менки мугалим эмес, мен менеджмент тармагында, менеджмент багытында. Бирок азыр эми ошол окуу платформасында иштеп аткандыктан бир суроо берейин деп, азыр бүгүнкү күндө ошол элдердин, жөнөкөй элдердин критикалык ой жүгүртүүсү же болбосо медиа сабаттуулугу канчалык деңгээлде? Кандай баа берет элеңиз? Баа. Мисалы ошол бир маалыматты чын төңүнүн билүүгө кызыгабы, же болбосо келген эле маалыматты кабыл ала бер экен деңгээли канчалык? Сиз ушул боюнча анализ жүргүзүп көрбөдүңүз беле? Ойлонобуз албетте. Менчи акыркы жылдары бул кызыгуу жогорулады. Анткени ии мындай турбайды, анан башка ошондой критикалык ой жүгүртүүгө түрткү кылган маалыматтар, ошондой видеолор, башка контент жаралды, пайда боло баштады. Мурун азыраак болчу, азыр көбөйө баштады. Ошого байланыштуу критикалык ой жүгүртүүгө кызыгуу арбыды десем болот. Менимче анан баары иштеш керек, анткени жана сиз айткандай оңой WhatsApp'тан группаларды ачып, оңой жеңил бир маалыматтарды жиберип, кээде менде деле болот, өзүм эле айылдарда, ошол эле мисалы Кара Кол шаарында эле жакында эле бир тайжем бар, бир чоң текст жибериптир да, мындай фейк маалымат деп коет го, фейк маалымат экен, дароо эле байкалат фейк экенин. Фейк экен эми мен үчүн байкалат, анан ал болсо менден сурап жазыптыр, ушул чынбы я депчи. Анан ошол бул баланча билет, тигил билет, ошондон сурайынчы деген кызыгуу пайда болду. Мурун жөн эле жайыта берсе жибергени. Ошондой бул уже бул ошолго кызыгуу болгонун ошо демек адамдарда медиа сабаттуулук жөнүндө түшүнүк калыптана баштагандан сөз болот. Сиз ошого кошуласыз. Макул, мына сиздер акысыз абекер деп атасыз. Ким колдойт? Мисалы ошончо ресурсту коюп атасыздар, эмгек бар артында. Кайсыл уюмдар менен иштешесиздер? Башында жана айтып өткөндө 2017 жылы башталганда коллегалар чогуу отуруп мага айтып бергенде, ушинтип кылсак эмне болот, анан изденип Сорос фондусунун каржысы аркылуу башталган. Кийин азыркы тапта айтсак, азыр биз көбүнчө волонтер ыктыярчы катары иштейбиз. Анан орто жерде Прагалык граждандык борбордун колдоосу менен могу жанагы жалпы республикалык тестирлөө боюнча курстар ошолордун колдоосу менен жаралган. Платформага өтүү дагы ошолор аркылуу жаралган. Бирок бизде азыр мага аябай жаккан жагы ыктыярдуу түрдө өзүбүздүн командабыз бар. Бул биздин негиздөөчүбүз Руслан Рахимов деген агайыбыз бар. Ал борбор Азиядагы Америка университетинин мугалими болуп иштейт. Ошол эле университеттен бизде Майя деген администраторубуз бар. Ал модул платформанын администратору болуп, ошол платформанын администратору жана IT программистибиз бар, операторубуз бар. Анан мен дагы биздин волонтерлорубуздун командасы бар. Анан акыркы курсубузду биз ковидке жана пандемия жөнүндө айтып өттүк го, ошо биз эмне кылсак болот дагы деп, ошо биздин платформанын элге маалымат берүү жагына салым болсун деп ковид жөнүндө 2 чакан курс жараттык. Ошо азыр ошону кыргыз тилине которуунун үстүндө иштеп атабыз. Бирөөсү бир курс Амир Талиповдун врачтарга өзүнүн практикасы менен бөлүштү, тажрыйбасы менен. Экинчи курс болсо Гүлнара кантип дарылоо керек деген өзүнүн практикасын айтып берип, ошону менен бөлүштү. Ал жерде презентациялар азырынча орус тилде болуп атат, анткени биздин лекторлор орус тилде болуп калды. Анан өзгөчөлүгү бул толугу менен волонтерлук ыктыярдуу түрдө ушундай салым катары жаралды да. Биздин платформада эң алгачкы орус тилдеги контент ушул болду да. Негизи биздики кыргыз тилде. Кыргыз тилине которосуздар албетте. Которобуз сөзсүз түрдө, анткени биздики ошо кыргыз тилге аябай басым кылабыз. Сиздерди социалдык тармактарда тапса болобу? Кайсыл жерде иштейсиздер? Социалдык тармактарда барбыз. Биз көбүнчө Инстаграмда аябай активдүү, анткени биздин көбүнчө аудитория жаш балдар, студенттер, анан мугалимдер да бар ал жерде.
Facebook баракчабыз бар, илим элим деген YouTube канал бар. Бизде жанагы бардык сабактар YouTube каналда жайгашкан. Анан платформабыз бар, сабак чекит илим элим кейджи деген. Андан сырткары сайтыбыз бар. Сайтыбыз бул биздин иштешкен партнёрлор менен маалымат алмашууга, ошо биз жөнүндө маалымат катары сайт элгенбиз, анткени платформадандай мүмкүнчүлүк жок модулда. Ошон үчүн биз мындай бөлүп койгонбуз да, сайт өзүнчө, анан платформа өзүнчө да бизде. И YouTube'da да бар эми? YouTube, негизи YouTube'да жайгашкан, ачык эле. Болгону, мисалы, платформа менен айырмасы бар. Каналыңыздар кандай аталат? Элим, элим, элим. Элим, элим. Элим, элим. Негизи платформа менен YouTube каналынын айырмасы бар да, анткени мисалы YouTube каналга кирип эле ошол эле сабактарды көрүп койсо болот да. А платформа кирген айырмачылык ал жерде тесттер, презентациялар жайгашкан, жанагы кайтарым байланыш деген сыяктуу нерселер бар да, ошондой ошончун айырмасы бар. Мисалы сабакты өтүп, ошол эле жалпы республикалык тесттөрдөн сабактарды өтүп, аягында тесттен өтсөң болот да. Ошо бизде жайгашкан тесттер, булар ошол Сомонун өзүнүн адистеринин тарабынан иштелип чыккан да. Бул такыр башкача тесттер да, ошол атайын ошол курска арналган. Эми ошол сиз тууралуу сүйлөштөлүк. Мисалы сиз ошол мен билгенден оюуларга жана ошол кыргыздын кандай бир дагы бир мындай орнаменти же болсо дагы бир ушундай бир неле сакралдык бир бакыттарына кызыгып жүрөсүз. А бизде канчалык ошол иликтенген жана ошол медиада сөз болуп жүрөт? Медиада билбейм. Эмне кызыгып калдыңыз өзү? Мен ушул биздин кыргыздын каада салттарына кызыгуума бир 5 жылдан ашты десем болот. Башында биз бир долбоордо иштеп, улуттар аралык мамилелерди изилдөөдөн баштагам. Ошону изилдеп отуруп, анан суроо келет экен да, биз кимбиз, кыргыздар деген ким болгон, башка этникалардын каада салттарын көрүп аябай кызыга баштагам. Кийин Манасты изилдеп кызыга баштадым, анан ошонун аркасы менен ушул өзүнчө бир дүйнө экен. Анан Манасчылар менен аралашып, ошолордун дүйнөсүн көрүп, жанагы аян алып, тоого чыгып Манас айткандарын көрүп аябай кызыктым. Анан кийин ошол бир өзүнчө кандай десем сооп бир коом бар экен, жамаат, жамаат сыяктуу. Анан алар ошол оюулардын мааниси ушундай нерселер жөнүндө кызыкканан бир Манаста бир эпизод бар да, бир вариантта ал жерде ошол ою жөнүндө аябай сонун айтылган жери бар. Мисалы Алмамбет Кытайда чоңойгон да, Манастын чоросу. Ушу Алмамбет 12-ге чыкканда атасы Азизхан эмеге чоң жыйынга алып барат да, бардык хандар чогулган. Анан ошол жерде Эсенхан келип, ошо Эсенханды көрсүн, аралашсын деп алып келгенде, ошол маалда кыргыздар Алтайдан кыргыздын жерине көчөбүз дейт. Анан согушпай дипломаттык жол менен чечелди деп Кошой менен Бакай Манаска кеңеш берип, анан кат жазат да. Анан ошол эме болуп, катчы болуп ким барат? Ажыбай. Эме посол болуп же эме. Анан ошол Ажыбай келгенде, ошо Алмамбет жыйынга келгенде Ажыбай келет аты мененчи. Анан ошол жерде аябай укмуш сүрөттөлүшү бар да. Ал жерде ошол кийинген кийимин, оюсун көрүп, ошо оюсу мындай нур чачырагандай көрүнүп, ушундай башкача көрүнгөн жерлер бар да. Анан ошондой жерлерди көрүп, анан кийин изилдеп жүрүп мындай түшүм да, илгери кыргыздарда ошо оюулар менен маалымат берчү экен да, азыркыдай интернет сүйлөп деген жок болгон да, ал жерде статусун, ким экенин, уурусун баарысын тең ошо оюга салып, анан кийимине түшүрүп, анан айтып турчу экен да, ошо оюну билгендер ошо карап туруп эле билип коюшу. Сиз дагы ошол мисалы ар бир адамдын өзүнүн оюсу бар деген дагы бир сөз бар, ошо ишенесизби? Жана ал кандай анык болот? Ар бир адамдын оюсу бар дегенге ооба ишенем, анткени бул мен түшүнгөнүм боюнча, менин түшүнүгүм ушундай болуп калды да. Мисалы сизди алсак, сиздин мисалы көрөңүздө ошол мончок болуп билинип турган ошол сиздин оюңузбу же жөн эле ойло? Бул менин оюм. Бир бизде бир оймочу байке бар, оймочу, бизде негизи оймочулар болчу экен мурунтан.
Эгер жакынкы тарыхты алсак, Садыпа Кас деген оймочу ата болчу экен. Ал киши оймо чийип калтырып кеткен экен. Азыркы биз көп пайдаланылган оймолорун көрүш Садыпа Кас аттан оймолор экен да. Анан билгендер Садыпа Кас оюум деп таанышат да. Мисалы ошонун Манасчынын айтканы дегендей, Садыпа Кастын оюулары дегендейби? Ал оюу деген ошо атайын оюуну, мисалы үчүн ар бир нерсени, предметти же бир жаңылыкты оюуга түшүрсө болот экен да, ал мындай да, мисалы үчүн сизди алсак. Сабыр деп бирөө ыр жазса, ыр түрүндө сизди сүрөттөсө дейли да. Бирөөсү сиздин портретиңизди тартса, бирөөсү мисалы үчүн ырга же оңго салып туруп, оңгон жаратса сиздин атыңыздан ошол сиздин эле сүрөттөлүшүңүз болгон эле ошол обон же ыр же сүрөт түрүндө ошол сыяктуу эле оймо менен оюм түрүндө тартса болот экен да. Анда демек менин мисалы ошол эле динамикам же болбосо жашоо образым же болбосо ошол кылык мүнөзүм, ооба, келбетим ошолор баардыгы эсепке алына турбайбы? Ооба, ошондой экен. Анда жыйынтыктайбыз, урматтуу көрөрмандар, биз бүгүн Эл Сабал программасында Илим Элим онлайн окуу платформасынын редактору Нагима Абдылдаева менен сүйлөштүк. Нагима, сизге чоң рахмат, атайын келип ошол элге пайдасын алып келаткан, анан сиздердин ушундай эмне дейбиз, мындай коом үчүн жасап аткан ишиңиздерге ыраазычылык билдиребиз. Сизге эркин микрофон, эгер дагы бир айтайын деген сөзүңүз болсо. Рахмат. Силерге да рахмат, бизди чакырып ушу элге бөлүшкөнгө мүмкүнчүлүк бергендериңизге. Айта турган сөз көп деп эле киребейин да. Эми айта турганым ушу жалпы окуучуларга айтарым, онлайн билим берүү бул мүмкүнчүлүк деп айтмакчымын. Бул жерде жаш курагына карабайт. Былтыр бир биринчи радиого интервьюга барганда бир байке айылдан чалып, мен канча жаштамын деди. Мындай улуу эле жаштагы киши экен. Анан ал мага аябай кызык болгону, ал мындай суроо берди да, силер балдарга онлайн билим берүү деген жаман, андай мындай кыйналат деп көп нерсени айтты. Анан менин аябай таң калган нерсем бул болду да. Мисалы ошол эле 60 курактагы, мисалы дейли да, 60 жаштагы кишилер ушу биздин платформа аркылуу ошол эле англис тилин үйрөнө алса болот. Эмнеге жок? Эмне үчүн бул жаштарга же студенттерге деп айтылат? Силер өзүңөр каалаган адам өзү өнгөнгө, мисалы үчүн кинорежиссура режиссер болом деген акы төлөп окуп атпайбы? Ооба, бекер мисалы режиссер болом деген кыялыңыз болсо, мисалы үчүн биздин курстан өтүп ошол дагы бир жолу кайсыл курстар бар? Курстар эми азыр бирден санасам көп болуп кетет. Негизгилери режиссерлук экен. Режиссура, көчмөн таануу деген курсубуз бар, аябай кызыкшат. Ошол эле англис тили атап өткөндөй. Анан дагы биз андан ары жаратып жана практикалык жагына басым кылабыз деп атпаймынбы? Азыр биз жакында, азыр биз ата энелерге арналган тарбия жөнүндө СОС балдар айылдар СОС СОС деревня орусчасы. СОС кыштакча, СОС балдар айылы менен биргеликте алардын психологтору жана социалдык адистер менен биргеликте курс жаратып атабыз. Ошол алда бекер болот. Анонс кылабыз, буюрса анан ал жана баланы тарбиялоо боюнча, эгер силер мисалы үчүн балаңарды күчтүү болсун десеңер, ийгиликтүү болсо десеңер, кандай тарбия бериш керек деген багыттагы курс болот. Бала менен баарлашуу. Баарлашуу, ал кантип тарбия туура берген жолдору. Рахмат, дагы бир жолу соц тармактарда сурап атат. Дагы бир жолу соц тармактарда Илим Элим деген инстаграм баракчабыз бар. Илим Элим деп издесеңиз болот, латынча жана орусча. Латынча. Фейсбукта баракчабыз бар, ютуб каналыбыз бар, кирсеңер табасыңар. Сайтыңыздар. Ооба. Илим Элим чекит. Сайтыбыз сабак чекит илим элим кейжи. Сабак чекит илим элим кейжи. Бул платформа эң негизги.
Рахмат сизге, урматтуу көрөрмандар, окурмандар, биздин студиябызда, Жамааттык медианын студиясында Илим Элим онлайн платформасынын редактору Накима Абдылдаева болду. Чоң рахмат сизге атайын келип бергениңиз үчүн. Рахмат.